Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 апрель 2025 жыл. Курс валютарды көрүп алыңыздар. Сириус акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 20 тыйын, доллар өсүп калыптыр, туугандар. Евро 95 сом, рубль 1.011, рубль бир аз төмөндөптүр. Кытай юань 11 сом, дирхам 21 сом 50 тыйын, сум, өзбек суму 0.006. Туугандар, Финка банк иштей элек, бул жерде партнер. Доллар 87 сом 20 тыйын, евро 96 сом, сатуу 97 сом, евро дагы катуу көтөрүлүптүр, туугандар. Рубль 1.007, казак теңгеси 0.1173. Доллар өсүп, рубль бир аз төмөндөптүр, туугандар. Каналды колдоп, видеого лайк басып, катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, катталып көрүңүздөр. Манистримде доллар 87 сом 20 тыйын, евро 95 сом 60 тыйын, рубль 1.011, лира 2 сом 50 тыйын, фунт 110 сом, юань 11 сом 90 тыйын. Мына, көрүп алыңыздар, туугандар, шашпай. Саат 9:30га карата көрүп атасыздар. Союз ЛТД доллар 87 сом 20 тыйын, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 1.011. Түштөн кийин дагы көргөзүп беребиз, дос туугандар. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын, тапканыңыздарга береке берсин. Бай Түшүм банк менен жыйынтыктап коебуз. Көрүңүздөр, бул жерде доллар 87 сом 10 тыйын, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 1.01. Мына, казак теңгеси 0.11,5 тыйын. Бул обменканы көрүп алыңыздар. Бишкек шаары, Моссоветтен көрдүңүздөр. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп бердик, туугандар. Күн бүркөк.